2 күндүк эс алуудан кийин көптүчүлүк дагы күтүп калса керек: «Саратан түндөрү» түнкү шоусу качан башталат, ким кандай образда келет деп. А мен сиздерге айтып бермекчимин ким келгенин, а бирок кандай образ экенин өзүңүздөр байкасаңыздар болот. Анда эмесе, 2014-жылдын «Жаңы толкун» сынагына катышып келген, жакшынакай баардыгыбыз тааныган, баардыгыбыз билген трио Стайл Микс. Салам, достор! Саламатсыздарбы! Ассалому алейкум! Кандайсыңар? Эң сонунбу? Эми образды угармандар бул үндөн эле байкаса керек, анткени Адилет башында эле сүйлөшүп алгандай, жакшынакай «Пираты Карибского моря» аттуу тасмадан саундтрек десек да болот. Кош келиптирсиздер, пираттар! Мен өзүмдү абдан ыңгайсыз сезип баштадым, коркуп жатамын. Бул жерде жанымда жан сакчыларым бар деп ишенем, сиздерден куткарган. Сизди коргойбуз. Жакшы, кандай келдиңиздер? «Жаңы толкунга» кандай барып келдиңиздер? Абдан сонун. Жакшы барып келдик. Биринчиден, көп көп вдохновение алып келдик деп айтсам болот. Илхом келген экен ал жерге барганда, э? Эң сонун. Байкашыма караганда, бир айга чукул ал жакта жүрдүңүздөр, э? 17 күн жүрдүк. 17 күн ушул жакта жүрдүңүздөр. Анан Латвия өлкөсү жактыбы? Абдан сонун. Албетте. Прибалтика жээгинде сууга эме түшсөңүздөр керек сөзсүз түрдө, деңизге. Абдан сонун болсун. Сууга түшкөнгө жетишпей калдык, анткени репетиция болуп, анан тамагыбыз ооруп калабы деп Корктуңуздар. Анан бирок пляжда жатып, кичине күнгө Күнгө кактанып. Барып, кум менен ойноп, мен кичине, анан кайра кетип, ушинтип. Кичинекей балдардай болуп деги эле. Илим, унчукпай калдыңыз, эмне себептен? Билбейм, Латвияда болгондо Кыргызстанды абдан сагындым. Сагындыңыздарбы? Ооба, сагынып. Кусал көрүнүп турат эмнегедир мындай бияка келгенде. Аябай жыргап атабыз. Баягы кайсы жерге барбайсың, кайсы жерге барбайсаң дагы, баягы өзүңдүн мекениң, албетте. Да. Туулган жердин топурагы алтын деген ал. Бекеринен. В гостях хорошо, а дома лучше деген сөз. Эми ал жакта мындай кысылып, кичине өзүңүздөрдү карманып жүрдүңүздөр да, туурабы? А бул жака келип, ух деп дем алсаңыздар керек. Аэропортто түшүп, жерде өкүнгөн эле. Анан келгиле мындай, эми угармандар, азыркы учурда «Тумар» радиосунда бизди угуп жаткан, андан сырткары «Пирамида» телеканалында көрүп жаткандар дагы абдан кызыгып жатат да. Негизи эле «Жаңы толкун» сынагына баруу кимдин идеясы эле, кандайча барып калдыңыздар жана дал ушул конкурстун айланасында бир аз маек куралы. Албетте, бул конкурстун идеясы бул баарыбыздыкы. Биринчиден, биз өзүбүз «Жүргүлө, барып келелик» деп, ушундай ортобузда договорубуз бар болчу башында. Үчөөңүздөр башында трио болуп жатканда эле ойлогон максат болчу бул? Негизи башынан айтып кеткендей, мен өзүм бир эки үч жолу жөнөткөм заявка, анан бирок кичине, кандай десем, отличие болгон эмес да башка ырчылардан. Ошол бир эле адам как то неинтересно деген сыяктуу болуп, анан когда мы Демек, башталышы Таластан башталып, анан бир адам болсо болбой калат экен, кой, Илиманы кошоюн, Адилетти кошоюн деген, туура? Ошентип үчөөбүз башыбызды кошуп, анан кийин «Келе, трио Стайл Микс бололу, келе, ушундай конкурстарга барып утайлы» деген пландар болуп кетти. Анан кийин барып келдик. Демек, Юрмала болгон үчүн Стайл Микс триосу дагы түзүлгөн десек болот турбайбы, э же кандай? Биз Юрмаладан Ага чейин эле. Ага чейин эле. Бир жыл эрте эле түзүлгөн болчубуз. Мен ойлоп жатпаймынбы, Талас 2 жыл мурун ойлонуп койгон. Анан бизди чогултуруп барды деп. Негизи бул «Новая волна», бул баштапкы ступенька деп айтсам болот да, бул эми башталышы. Ооба да, чыгармачылыктагы биринчи кадамыңыздар, э? Албетте. Мындан аркы кадамыңыздар мындан да кенен болсун. Рахмат. Даңгыр жолго алайбыз сөзсүз түрдө ийгиликтерди. Ал эми айта кетчү нерсе бар, достор: «Саратан түндөр» түнкү шоусунда ар бир келген конок өзүнүн образы менен келет, атайын бир образды жаратып бериш керек. Ал эми ал образ эмнеге керек деп сизде суроо пайда болушу мүмкүн, сиздерде деле пайда болсо керек. Бизде буюрса сентябрь айынын башында жакшынакай номинация тапшыруу аземи болуп өтөт. Дал ушул аземде сиз ушундай келген образда келесиздер жана сиздерге белгисиз болгон номинацияга ээ болуп калышыңыздар мүмкүн. Ал номинацияны болсо СМС аркылуу биз кабыл алабыз. 6100 сандарына «Стайл Микс триосунун образы жакты» деп айтып жазып койсоңуз, аны сөзсүз түрдө биз добушка кошмокчубуз. Андан сырткары СМС чат дагы иштеп жатат. Бири бириңиздер менен баарлашыңыздар, суроолорду узатыңыздар Стайл Микс триосуна жана таанышсаңыз болот, салам узатсаңыз болот. А биз болсо, Илима, Талас, Адилет, келгиле, силердин «Жаңы толкун» сынагындагы. Катышкандагы жакшынакай кыргызча ырыңарды көрөбүз. Кандай болгон? Эстейли, эстейлиби? Эстейли. Башкача болуп кеттиңиздер. Ардактуу достор, дал ушул «Жаңы толкун 2014»төн үзүндү, Стайл Микс триосунан жагымдуу чыгарма. Эгер сен өмүрдү сүйсөң, токтобо, жалындап күйсөң, жаштыктын кадырын билсең, кайгырба, жадырап жүрсең, жыргал күндөргө умтул, жылдыздай жарык чачып жаркыра, жүрөккө сүйүү толтур, жүгүрүп сен бакыттын артынан. Спешат куда-то машины, вновь любовь попадет в час пик. Мы будем кем-то любимы, счастливы, как герои книг. Все вокруг наоборот, этот мир уже не то, что вчера. Если ты идешь вперед, значит, новый поворот ждет тебя. Через графику тусклых дней пробивается луч из-за туч. В суете городских огней Он есть, и ты будешь тянуться к нему. Все вокруг наоборот, жыргал күндөргө умтул, жылдыздай жарык чачып жаркыра, жүрөккө сүйүү толтур, жүгүрүп сен бакыттын артынан. Жыргал күндөргө умтул, жылдыздай жарык чачып жаркыра, жүрөккө сүйүү толтур, жүгүрүп сен бакыттын артынан. Жыргал күндөргө умтул. Саратан түндөрү. Ооба, достор, «Саратан түндөрү» түнкү шоусу уланып жаткан учур. Бүгүн бизде конокто Стайл Микс триосу. Салам дагы бир жолу, пираттар. Ассалому алейкум. Дагы бир жолу. Бияка коюп коелучу. Ким Джек Воробей? Мен. Сиз. Көрүп жаткандай эле. Сиз болсо Джек Воробейдин сүйүктүүсү. Ооба. А сиз? Орландо Блум. Орландо Блум. Бирок «Пираты Карибского моряда» аты кандай экенин Орландо Джон Блум. болуш керек, Джон. Мен де Джон, эсимден чыгып Джон баратат. Картер. Бирок чындап мыкты кино, жакшы образдар мага жакты. Ооба. Рахмат. Бизге да жакты. Сиздерге де жакса. Сентябрга чейин чечпейбиз го дейм. Сентябрга чейин номинация алгычакты. Номинацияга. Мына ушундай, достор. Демек, номинация алгычакты чечпейбиз дешти. Сиз болсо 6100 сандарына Стайл Микс триосунун образы жакты деп билдирип узатыңыз. Айтмакчы, «Саратан түндөр» түнкү шоусу негизи билгениңиздердей эле интеллектуалдык шоу таймаш. Албетте, Даярданып келдиңиздер да. даярданып келдик, албетте. Угарманыбыз бар экен, кабыл алып туруп өткөзөлү, таанышалы. Саламатсызбы? Суроолор. Алло, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы, кутмандуу түнүңүз менен. Рахмат сизге дагы. Кош келиптирсиз, атыңыз ким? Каныкей. Каныкей, радиоприемниктен алысыраак турсаңыз, үнүн азайтып алыңыз. Сиз бизди көрүп жатасызбы же угуп атасызбы? Көрүп жатам. Көрүп жатасыз. Анда телевидениеден алысыраак болуңуз, же үнүн азайтып алыңыз. Каныкей, Стайл Микс триосу менен учурашып алыңыз. Саламатсызбы? Привет, Каныкей. Кандай, Каныкей? Келиңиз, төргө өтүңүз. Оюнга даярсыз да, Каныкей? Ооба. Анда Style Mix триосу сизге алгач суроо берет. Эгерде сиз туура жооп берсеңиз, анда өзүңүздүн интеллектуалдык сурооңузду берүүгө мүмкүнчүлүк аласыз. Түшүнүктүү болду, э? Да. Анда эмесе суроо. Анда биринчи суроо: эки жолу төрөлөт, бир жолу өлөт. Кандай? Бул эмне? Эки жолу төрөлөт, бир жолу өлөт. Бул эмне? Ойлонуңуз, Каныкей. Убакыт берели сизге 1 мүнөт. 1 мүнөт убакыт беребиз, Каныкей, сизге. Сиз ойлонуңуз. Эки жолу төрөлөт экен, бир жолу бул дүйнө менен коштошот экен. Бул дүйнө менен коштошот экен. Бул оңой эле суроо негизи. Эмне деп ойлоп Сизге жатасыз? жардам берсекпи деп ойлонуп турам азыр. Жардам береличи. Жардам берелиби? Биринчи угарманда, э? Болуп кетти. Ар жакта кичинекей баланын үнү угулуп атат го. Ооба. Бул абдан кичинекей бир мындай сары, анан беспомощный бир существо. И, молодец. Азаматсыз, сизге кол чабуулар. Бысмылда дегенде. Ооба. Туура, Сиз туура. туура жооп бердиңиз. Мына кол чабуулар, уксаңыз керек. Анда эмесе, Каныкей, сиздин сурооңузду угуп жатабыз. Можно на русском? Да. Бере бериңиз, түшүнүшөт. Я так распорядилась. Поле есть, пахать нельзя. Море есть, плавать нельзя. Земля есть, ехать нельзя. Что это? Дагы бир Можно жолу. еще раз? Дагы бир жолу кайталап коюңузчу, Каныкей. Есть. Ну вот, поле есть, пахать нельзя. Море есть, плавать нельзя. Земля есть, ехать нельзя. Что это? Море есть, поле есть. Так, Абдан, земля есть, пахать Земля нельзя. есть. А, нет, поле есть, пахать нельзя. Море есть, плавать нельзя, земля есть, ездить нельзя. Что это? Бул деген абдан кыйын суроо экен. Бул логикалык суроо. Биз билебизби аны, Каныкей? Ну, смотря географию, насколько учили. Ага, демек, география менен байланыштуу экен. Это глобус, да? Убактыңыздар кетип баратат. Глобуспу? Это глобус? Каныкей, глобус деген жооп туурабы? Да, правильно. Ой. Yeah! Ну, правильный ответ — это географическая карта. Глобус — это географическая карта эле го. Мындайдан тоголок кылып жактап койгон. Ошол себептен туура деп кабыл алды да. Каныкей, алыстабай туруңуз. Эми сизге чечүүчү суроону Style Mix командасы бермекчи. Чечүүчү Да, бир жолу талаш берип койсун. Каныкей, угуп жатасыз, э? Да. Сизге тиешелүү, бирок сиз ал нерсени анча деле колдонбойсуз да. Сиздин досторуңуз көбүрөөк колдонот ошол нерсени. Ал эмне? Уюлдук телефон? Жок, уюлдук телефонду досторуңуз көбүрөөк Бирок ал деген колдонот окшойт. тоже бир жактан туура. Туура болуп калдыбы ошондо жооп? Жок. Бере элек. Туура эле, туура берилди. А жооп? Жооп. Жоопту күтүп атабыз. Каныкей, ойлонуңуз. Кандай дедиңиз? Сизге тиешелүү? Сизге тиешелүү, бирок сиз көп колдонбойсуз. Сиздин досторуңуз, жакындарыңыз көбүрөөк колдонот сизге караганда. Мен түшүндүм окшойт, эмне жөнүндө сөз болду. Түшүндүңүзбү? Каныкей, ойлонуңуз жакшылап, абдан оңой. Каныкей, ойлонуңуз. Бул дагы болсо. Каныкеечка, ойлонуңуз, бул абдан. Акыркы 8, 7, 6, 5, 4, Каныкей. 3, 2, 1. Караңызчы, кандай сонун багыт, Каныкей. Эх, Каныкей, Каныкей, ырдап да беришти го. Бул сиздин атыңыз болчу, туурабы? Ооба. Ооба да. Атыңызды өзүңүз колдонбойсуз да, аны биз колдонобуз, э. Өзүңүз. Анда эмесе эмне демекчибиз? Эсеп 0-1. Style Mix триосу алдыда келе жатат. Биринчи угарманды, көрүүчүбүздү утуп алып, абдан кубанып жатасыздар. Абдан деле кубанган жок. Билбейм, ооба. Абдан деле кубанган жоксуздар. Бирок баардыгы Мен кубантып алдыда. өтөйүнбү сиздерди? Ооба. Сиздерге мондай жакшынакай белек Тумар.fm медиа порталынан. Мунун ичинде футболка, жакшынакай белегибиз сиздерге. Буюрса, программанын соңунда алып кетесиздер үчөөңүздөргө, албетте, үчөө болот. Ал эми, ардактуу достор, эгерде сиздер Style Mix триосун жеңе алсаңыз, угармандар командасына бир упай алып келсеңиз, анда бул белек сизге барат. Бул нерсени унутпаңыз. Ал эми 6100 сандарына биз. СМС каттарды да кабыл алуудабыз. Болгондо дагы алар Стайл Микс триосуна суроо катары келиш керек же болбосо саламдар. Таанышууларды азырынча кабыл албайбыз, кечириңиздер, биз ушундай жаманбыз. Ал эми азыр бир музыкалык клип көрөлү. Эгерде Пирамида телеканалын көрүп жатсаңыз, анда Шахзода ырдасын «Ассалому алейкум», а Тумар радиосун угуп жатсаңыз, дагы да болсо Шахзода ырдайт. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, ассаламу алейкум. Alloh balodan saqlasin. Biz bilgan bir tilak bordur muborak. Shu so'zdan boshlaymiz har safar ko'rishsak. Tinchlik va salomatlik, xotirjamlik, baraka, ezgulik mujassamdir shu ikki og'iz so'zda. Allohim saqlasin har xil balolardan, dilozor chekmasin hech bir birimizdan. Pokiza muborak biz bilgan bu tilak, shu so'zdan boshlaymiz har safar ko'rishsak. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Alloh balodan saqlasin. Tildan chiqqan har so'z qolar ekan dilda, ko'ngil bo'lar ma'lum muomala qilganda. Balki kim o'ziga to'q, qo'li yetar har narsaga. Kimningdir imkoni yo'q, yashar ko'nib bor yo'g'iga. Hech narsa teng emas dil tozaligiga. Baribir u dunyo qarar inson qalbiga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Alloh balodan saqlasin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Alloh balodan saqlasin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Alloh balodan saqlasin. Сиз күткөн «Саратан түндөрү 2014» бир гана радиодо эмес, ТВда дагы. Атактуулардын интеллектуалдык таймашы түз эфирде. Кыргызстандын жана Казакстандын жылдыздары сиз менен интеллектуалдык беттешке чыгышат. Тумар радиосунда жана Пирамида телеканалында саат 23:00дө ысык болот. Ысык болот. Түз эфирде ысык «Саратан түндөрү» болуп жаткан учур, достор. Тумар радиосуна кош келиңиздер. 102,5 жана 103,2 жыштыгында. Андан сырткары Пирамида телеканалынан бизди түз эфирде көрсөңүз болот. Бүгүн бизде конокто Стайл Микс триосу, Пираттар. Кош келипсиздер. Ассаламу алейкум. Кыпкызыл, эмне деп айтат эле? Это капитан шляпа сыяктуу. Ага, капитан Морган деп жазылып турат ушул жерде. Мен капитан, бүгүн мен капитан. Жакшынакай баш кийимдери дагы бар экен. Айтор, образды мыкты ачып беришкен экен, мага жакты. Сизге да жаккан болсо, анда 6100 сандарына билдирип узатыңыз мүмкүн. Стайл Микс триосуна сизде суроо бар, анда аны да кабыл алабыз. А эң башкысы, бүгүн бизде интеллектуалдык шоу таймаш. Демек, кийинки угарманыбызды кабыл алалы. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Саламатсызбы? Атыңыз ким болот? Жахангир. Кош келиптирсиз. Биз абдан жакшыбыз, сиз кандайсыз? Жакшы, сонун. Айтсаңыз, сиз бизди угуп жатасызбы радио аркылуу же көрүп жатасызбы теле аркылуу? Азыр радиодо эле угуп жатам. Угуп жатасыз. Сураныч, трубкага сүйлөйсүзбү? Сиз бир аз акырын угуп жатасыз, катуураак сүйлөңүз. Стайл Микс триосу менен учурашып алсаңыз болот. Ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Эң жакшы, кандайсыз? Саламатсызбы? Саламатчылык. Туулган күнүңөр менен. Бирге болсун. Ардактуу угарман, айтып өтөйүн, Стайл Микс триосу бүгүн бизде пираттардын образында келиптир. Кадимки Джек Воробейди тааныйсыз да, элестетип көрсөңүз, дал ошол Джек Воробей менин жанымда отурат, гитарасы менен келген. Ал эми азыр оюнга даяр болсоңуз, анда Стайл Микс триосу сизге суроо берсин. Мен сизге эң эле оңой суроону берем деп ойлоп атам. Так, жумулган көздөрү менен эмнени көрсө болот? Илиманын суроосу мындай. Дагы бир жолу. Катуураак. Жумулган көздөрүң менен эмнени көрсө болот? Көзүңүздү жумдуңуз, эмнени көрүп атасыз? Ушундай көрөлүчү. Жумулган көздөр менен эмнени көрсө болот? Убакыт кетти. Темнота. Убакыт кетти, жакшылап ойлонуңуз. Оңой эле болуп калды. Оңой эле болуп калды. Анда жообу кандай? Караңгылык десе, оңой эле болуп калат турбайбы? Азырынча кичине туура эмес. Болуп атат, караңгы эмес. Караңгы эмес. Жакшылап ойлонуңуз, убактыңыз бар сиздин дагы. Ошол караңгыдан эмне чыгат? Караңгыдан бирөө чыгып калабы, пират? Жумулган көздөр менен эмне көрүүгө болот? Бул логикалык суроо. Бат эле жеңилип каласыздарбы, ардактуу достор? Ай, ай, ай. Акыркы 8 секунд. Жети, алты. Түш көрүшү мүмкүн, ойлогон нерсени көрүшү мүмкүн. Ойлогон нерсени, дагы эмнени дедиңиз? Кандай, дагы бир жолу? Абдан туура, абдан туура. Азаматсыз, кол чабуулар. Азаматсыз. Түштү көрүүгө мүмкүн. Соңку секундтарда таап кеттиңиз. Атыңызды да бир жолу кайталап коюңузчу. Жахангир. Жахангир, эми сиздин сурооңузду угат Стайл Микс триосу. Стайл Микс тамак жасагансыңар э? Жасайбыз. Пловду билесиңер? Албетте. Мен бир плов жасадым да. Анан баардык нерсени, салына турган нерсени салдым. Мен билем. Бир адам даамын көрөм деп бир кашык жеди дагы, анан бирдемкеси аз болуп калыптыр деди. Эмнеси аз болуп калды ошондо? Тузу. Ошондо эмнеси аз болуп калды? А мен түшүндүм. Убакыт кетти, Стайл Микс триосу. Тузбу? 1 мүнөт кетти. Кылып да кичине мындай. Ооба, ойлонгула. Биринчиден, Мен туз деп ойлодум. тузга чейин дагы эмне салынат? Жок, анда оңой болуп калат го дейм. Туз болсо, жакшылап ойлонгула, мен жардам бербейм. Жахангир, мен сиз үчүнмүн. Көз салынбайтпы? Жеңиңиз. Көз салынбайтпы случайно? Аны Туура. билбейм. Андай эмес э? Жакшылап ойлонсоңуздар, мына аш кадимкидей даярдады ашты. Анан, мисалы үчүн, сиз даярдадыңыз талас. А, отту жакпай койгон болгон эмеспи? Жок, бышкан ашты А, сурап бышкан атпайбы. ашты. Бышкан ашты келип, мисалы үчүн, Адилет ооз тийип көрдү бир кашык алып. Анан эмнеси кем болуп калды? Туздан тышкары эмне бар мындай? Десе деле болот. Ооба, жооп абдан оңой. Жардам бермей жок. Жок, берген жокпуз. Бизди анткени көрүп жатат азыр, эч ким жардам бербей эле. Бул Может, плова не хватило? Кандай, Элима? Плова не хватило. Эмне себептен? Он же только одну ложку скушал. Анан ошондо? Ошондо бир эле кашык жегенде өзү тойбой, анан жетпей калды или ушундай сыяктуу. Убакыт бүттү. Кандай кылалы, жоопту кабыл алалыбы же кабыл албайбызбы? Балким, сиз кичинекей. Ошо жакын келди, бирок мындай Подсказка. туура жакты көздөй. Жакшы болот да. Эмеспи, может? Жок, ал деген бир эле кашык алып, ошо Жакын келди. тойбой калып, анан ушу тамак жетпей калды деп ойлоп атам да мен. Анын ашказанына жетпей калды деппи? Жок, же тойбой калды. Тойбой калыптыр. Жок, анда туура эмес болуп калат го дейм, э. Билбейм. Туура эмес болуп калды. Бир аз туура келгенсиз, Илима, бир аз туура келгенсиз. Болгону бир кашык аш кем болуп калган, туурабы? Ооба. Анткени казандан бир кашык ашты алып, Адилет ооз тийгенден кийин ал кашык кем болуп калат. Ал эми, Жахангир, сизди куттуктайбыз. Бул жакшынакай белек сизге. Азыр теле аркылуу көрбөсөңүз дагы, сизге Тумар.fm медиа порталынан жакшынакай футболка беребиз. Эфирден сырткары кантип, кайсыл жерден алып кетесиз, бул тууралуу сизге биздин кесиптештерибиз түшүндүрүп бермекчи. Ардактуу достор, эсеп 1-1 болду. 1-1 болду. 1-1 болду. Сиз дагы өз тагдырыңызды байкап көрүңүз, кандай суроо менен келесиз же болбосо кайсыл суроосуна Стайл Микстин сиз жооп таба аласыз. 6100 сандарында да билдирүүлөрдү узатыңыз. Алдыда болсо Мирбек Атабековдон «Сен жана мен». Өзүң менен жүрсөм, жаным жарашып, бул күндөрдүн баары алоолонгон сезимдерим улам улам күчөп барат. Элестете албайм өзүмдү сенсиз өткөргөн бул өмүрдү. Өмүрүмдө сен, көңүлүмдө сен, ырларымда сен. Жадырап сен мага, мен тартылам сага. Жамалың күлүп турганда, эркелеп сен мага, мен тартылам сага. Жамалың күлүп турганда, күлүп турганда. Күлүп турганда. Бир гана сен табылгыс белек болдуң мага. Сен жана мен, биз экөөбүздүн жолубуз бир. Ишенгин мага, элестете албайм өзүмдү сенсиз өткөргөн бул өмүрдү. Өмүрүмдө сен, көңүлүмдө сен, ырларымда сен. Жадырап сен мага, мен тартылам сага. Жамалың күлүп турганда, эркелеп сен мага, мен тартылам сага. Жамалың күлүп турганда, күлүп турганда. Кылбайбыз. «Саратан түндөрү» түнкү шоусу уланып жаткан учур, а бизде болсо жакшынакай конокторубуз бар, Стайл Микс командасы. Кандайсыздар? Кандайсыздар дагы бир жолу? Келиңиздер конокко, биз менен таймашканы. Стайл Микс триосуна болгон суроолор абдан көп экен. 6100 сандарына сиз да узатсаңыз болот, эгерде суроолор бар болсо. А эгерде образы жаккан болсо, анда «Образы мыкты экен, мага жакты» деп билдирүү узатып коюңуз. Биз сөзсүз түрдө добуш катары кабыл алууга даярбыз. Анда эмесе мындай суроолор: «Илима, сен мага жактың, кыргыздын сулуу кыздарынан экенсиң», 3767 абонентинен келиптир. Чоң рахмат. Илима кызарып кетти. Кийинкиси: «Салам, Радио Тумар, сиздердин ишиңиздерге ийгиликтерди каалаймын, чоң апаңар жана чоң атаңар», деп Камиладан билдирүү келиптир, 9916 абонентинен. Чоң апа, чоң ата кимдики, тааныбайсыздарбы? Анда баардыгыбыздыкы экен. Салам сизге. Жалпы чоң апаларга. Кийинки смс мындай дейт: «Салам, Радио Тумар, ишиңиздерге ийгилик, баардыгы жакшы», билдирүүсүн Айгерим узатыптыр. «Стайлики красавчиктер, Талас, Адик, Илима, үндөрүңөр вообще класс», дейт. Кандай келсе ошондой окудум, кечиресиздер. Кийинкиси: «Илима жана менин сүйүктүү балдарым, силерге ийгилик каалаймын», деп апаңар Ширин узаткан. Рахмат сизге, апа. Чоң рахмат. Ширин апа. Дагы билдирүү бар: «Салам, Радио Тумар, Стайл Микс триосуна ысык салам айтып койгулачы жана жандуу ырдап беришсин», Максат узаткан экен. Сөзсүз түрдө ырдап берет, буюрса, программанын жүрүшүндө. Дагы мындай суроо келиптир. Азыр, кайсыл жактан көрдүм эле? Эгерде мүмкүн болсо, мага дал ушул топтун жагымдуу ырларынан коюп берип койгулачы», дейт 0905 абоненти. Аракет жасайбыз сөзсүз түрдө. Кийинки суроо мындай дейт: «Стайл Микс триосу, сиздер чыгармачылык менен алектенип жатканыңыздарга канча болуп калды?» дейт. Бир жыл, 1,5. Бир Бир жарым жыл болот. 1,5 жылдын жүзү болуп калды, э. Бул трио катары калыптанганына. Трио болуп айтып аткандачы. Ооба, мындай Адилеттин бир көзү жабык болчу эмес беле, азыр ачылып калыптыр, бирок ошентсе дагы жаап сүйлөгөнгө аракет кылды. Абдан образы жарашат экен. Жакшы, демек, 1,5 жыл болуп калды. Ага чейин деле бирок мен көрүп жүрчүмүн да сиздерди концерттерде бэк вокал ырдап же болбосо мындай, кандай десем, вокалдарга барып, э. Чогуу иштеп жүргөн. Чогуу иштеп жүрдүңүздөр. Анан кийин мындай шоу бизнеске аттанганыбызга туура бир жыл. 1,5 жыл болуп. 1,5 жыл. Ушул. Менин оюмча, жакшы эле болуш керек 1,5 жыл ичинде жаңы толкунга барып, Юрмаланы багындырып келүү, финалист аталуу. Абдан жакшы биз үчүн. Биринчи кадам үчүн бул деген абдан чоң. А мындан ары кайсыл конкурстарга барууну пландап жатасыздар? Конкурстар абдан көп. Украинада X Factor деген конкурс бар, Голос Москвада. Демек, алар дагы планда бар экен. Планда, кудайым буюрса, алдыда бар, алдыда. Жакшы, ийгиликтерди каалайлы. Биз болсо дагы суроолор келиптир. «Салам, Радио Тумар, силер суперсиңер», дейт. Рахмат. Кийинкиси: «Стайл Микс триосу, мага ырдагандары абдан жагат. Рахмат. Силерге ийгилик жана жагымдуу кеч каалаймын», Оштон Сабина узатыптыр. Чоң рахмат. Чоң рахмат, Сабина. Азыр көпчүлүгү суранып калды, мүмкүн, сиздер ырдап бересиздер же ананыракпы же азыр? Ырдап бере беребиз. Ырдап бере бересиздерби? Мына, ырдап бересиздерби дегенде эле дароо Джек Воробей өзүнүн ырдап берген атпайбы. Гитарасын алды. Кеттик анда эмесе, э. Кайсы? Мен күйлөгөнчө сиздер ойлонуп туруңуздар. Достор, ал эми Стайл Микс триосу ойлонгучакты сиздерге эскертип өтөйүн. Номерибиз 510181, шаарыбыздын коду 0512. Андан сырткары 6100 сандарына сиз да суроо узатсаңыз болот. Сөзсүз түрдө ал суроону түз эфирде жаңыртабыз. Или как? Blurred Lines? Ошону. Поехали. Баягы Баягы. Образдар Америка. Туура келген бир ыр бар да. СШАнын. Смысл боюнча. Кеттик анда эмесе. Бир англисче сиздер үчүн. Кеттик. Everybody get up. Hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Yeah. If you keep hear what I'm trying to say, if you keep hear what I'm saying, maybe I'm going down, maybe I'm going back, maybe I'm out of my mind. Okay, oh, here we close. Try. To the mess to get you, but you're an animal. Baby, it's in nature. Hey. Just ain't believe it. You never need no papers. That's why I'm what you make, and that's what I'ma take. A good girl. I know you want it. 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 You're a good girl. Can't let it get past me. Hey. Must wanna get nasty. Yeah, it's full for plastic. Every bird lies. I know you want it. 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 You're a good girl. No way you grab me. Must wanna get nasty. Yeah, it's full for plastic. And it's blurred time. Yeah. Азаматсыңар, сонун болду бул чабар. Азыр бүтүндөй Тумар радиосунун угармандары жана Пирамида телеканалынын көрүүчүлөрү кол чаап жатышат. Жагымдуу ырдан кийин дагы бир жагымдуу ырга кезекти берет окшойбуз. Ринго командасы ырдайт «Сагыныш». Эгерде сиз бизди Пирамида телеканалында көрүп жатсаңыз, клипти чогуу бирге көрөлү. 6100 сандарына СМС каттарды узатыңыз. Түнгі қала әлемі, түн ұйқымды ұрлаған, шырақ жанған көшенің сұлулығымен арбаған. Ғашық болып қалған жүрегімді саған мәңгілікке сыйлайын. Жалғыздықтан жалған сол күндерде арман, өзің болдың аңсаған жүрегім. Сағынады сені ғана көңілім менің, асығады саған ғана. Сағынады сені ғана, асығады саған ғана, қалшы жанымда. Сені күткен сұлу сол, түн ұйқымды ұрлаған, сүйіп мені ашқан сол, бақытқа жетер маған жол. Ғашық болып қалған жүрегімді саған, сағынамын сені ғана. Жалғыздықтан жалған сол күндерде арман, асығамын саған ғана. Сағынамын сені ғана, асығамын саған ғана. Сиз күткөн «Саратан түндөрү 2014» бир гана радиодо эмес, ТВда дагы, ТВда дагы. Атактуулардын интеллектуалдык таймашы түз эфирде. Кыргызстандын жана Казакстандын жылдыздары сиз менен интеллектуалдык беттешке чыгышат. Тумар радиосунда жана Пирамида телеканалында саат 23:00дө ысык болот. Сиз көрүп жаткан жана угуп жаткан бул «Саратан түндөрү» түнкү шоусу. Интеллектуалдык шоу таймашка сиз да кош келиңиз. Номерибиз 51 01 81, шаарыбыздын коду 0312. Андан сырткары 61 00 сандарына Стайл Микс триосуна дагы өздөрүңүздөрдүн сурооңуздарды берсеңиздер болот. Бүгүн бизде конокто, айтып өткөндөй, Стайл Микс триосу пираттардын образында келген. Учурда эсеп 1-1 болду. Кийинки угарманды кабыл алып, эсепти оңдоонго аракет жасайлы. Саламатсызбы? Эмесе, биз даярбыз. Алло. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы, атыңыз ким болот? Атым Мерим. Мерим, кош келиптирсиз. Бизди көрүп жатасызбы же угуп жатасызбы? Көрүп жатам. Анда салам сизге. Абдан кубанычтабыз. Мерим, Стайл Микс триосу менен да учурашып алсаңыз болот. Саламатсызбы, Мерим? Стайл Микс. Кандайсыз, маанайыңыз кандай? Баардыгы сонун экен, э? Анда эмесе, оюнга даяр болсоңуз, анда сизге Стайл Микс триосу өздөрүнүн камдап келген суроосун берсин. Баштадык. Суроону мен берип кетейин, уруксат берсеңиздер. Адилет берет суроону. Бир адам отурат, бирок сиз анын ордуна отура албайсыз. Ал туруп да кетсе, анын ордуна отура албайсыз. Бир адам отурат, а бирок ал адамдын ордуна сиз отура албайт экенсиз, туруп кетсе да отура албайт экенсиз. Бул эмне, ошондо? Эмне үчүн отура? Эмне себептен сиз отура албайсыз? Мерим, ойлонуңуз, убакыт кетти, сизге бир мүнөт берели. Мерим, сиз билет болушуңуз керек, менимче, бул суроонун жообун. Талас сизге ишенип жатат. Кандай болуп калат бул? Көлөкөбү? Жок. Жок, көлөкө эмес экен. Стульчикпи? Жок. Ага отура аласыз да. Отура аласыз да. Бир адам. Жакшылап ойлонуңуз. Ал орунга сиз эч качан Кандай? Унитаз эмеспи? Бул логикалык суроо болуш керек, э? Албетте. Абдан сонун ойлонуп аткансыз, Мерим. 14, 13, 12. Бир адам бир орунда отурат, бирок ал орунга сиз эч качан отура албайсыз. Баштамгасын дейт. Баштамгасын, э? Убакыт бүтүп калды. С тамгасынан башталат экен. Скамейка. Тилекке каршы, Мерим, сиз менен коштошобуз, жакшы барыңыз. Ал эми жоопту айталыбы же айтпай туралыбы? Айтпай турайлы. Айтпай туралыбы, кийинки угарманга берип көрөлүбү? Ошондо эсеп 2-1, ардактуу достор, байланышта угарманыбыз бар. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Алло. Алло. Ой, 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 саламатсызбы, атыңыз? Саламатсызбы. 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 Баардыгы сонун. Атыңызды билсек болобу? Айнура. Айнура, кош келиптирсиз. Бизди көрүп жатасызбы же угуп жатасызбы? Угуп дагы, көрүп да жатам. Кандай сонун. Сизге да ысык салам. Анда Стайл Микс триосу сизге суроолорун берсин. Мейли, угуп атам. Ушул эле суроо. Азыр эле азыркы суроону уксаңыз керек. Дагы бир жолу айта албайсызбы? Бир адам отурат, бирок ал адамдын ордуна, ошол орунга сиз эч качан отура албайсыз, бирок ал орун сизге тиешелүү. Бул логикалык эме го, э? Ооба. Сиз ал адам туруп кетсе дагы, сиз анын ордуна отура албайсыз. Кары киши эмеспи? Жок. Подсказка болду. Биринчи тамгасы С. С тамгасынан башталат. Биринчи тамгасы Т экен. Т экенби? Меримден угарманыбызга отурам, сизге айтып коюп турмун. Т тамгасынан башталат экен. Жакшылап ойлонуңуз. Эмне болушу мүмкүн ал? Бул нерсе сизге тиешелүү деп айтсам болот. Сизде 25 секунд калды. Кандай? Адилет дагы мындай кичине багыт берейин деди эле. Көбүнчө Угуп атам. Бул кандай десем эми, мындай. Бирок ал орунга сиз деле отурасыз. Это время? Жок. Жок. Т тамгасы, Т тамгасы. Т. Убактыңыз аяктап баратат, ойлонуңуз тезирээк. Т. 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 Тамак. Жок, кечиресиз, Айнура, сиз жеңилип калдыңыз. Бирок ошентсе дагы жакшылап аракет кылып көрүңүз, мүмкүн, кийинки байланышка чыкканыңызда суроого туура жооп таба аласыз. Башка угарманыбыз билет э. Ошондо эсеп канча болуп кетти? 3-1 болду э? 3-1. 3-1, 3-1. Элестетиңиздер, достор. Байланышка чыгабыз. СМС билдирүүлөр бар экен, 6100 сандарына келип жаткан. Салам, радио Тумар. Ого, алар абдан көп экен да. Стайл Микс, вы супер, я вас обожаю. Айдайка узаткан бул билдирүүнү. Спасибо. Рахмат, Айдай. Илима, салам, ийгилик сага, байкең Келдибек узатыптыр. Келдибек байкеңиз барбы? Наверное, да. Ассалам алейкум. Рахмат. Hello, Тумар, I love Style Mix дейт. Thank you. We love. Сизде ар түрдүү тилде суроолор келе берет, СМСте келе берет, эч кайгырбаңыздар. Стайл Микс, азаматсыздар, силерге чыгармачылык ийгиликтерди каалаймын. Келечекте силерден көптү күтөбүз жана профессионалдуу топ катары сиздерди тааныгыбыз келет. Костюмуңар супер. Жаңы Жеңер узаткан. Чоң рахмат. Чоң рахмат, Жаңы эже, сизге. Сиздин айткан нерсеңизди кылганга аракет кылабыз. Аракет кыласыздар э. Кылабыз, ишенебиз. Ирина, өзүң да сулуу, тилиң да таттуу экен, сага ийгилик дейт Илима. Илима. Менин атым Илима, бирок чоң рахмат сизге. Адилет, сен өзүң гитара менен жалгыз ырдап берчи, суранамын дейт 2125 абоненти. Жек барадей. Жагып калган окшойт го э жанакы ырдаганында. Бир аздан соң мүмкүн ананыраак. Кандайсыздар дейт 6125 абоненти, баардыгы сонун. Салам, радио Тумар, Илима, мен сени менен таанышкым келет. Канат узаткан. Таанышасызбы? Рахмат, Канат, көрөбүз. Жек Воробей менен Орландо Блумдон кийин. Ал экөө таанышкандан Жактар кийин. менен отурганда элечи. Балким, үчөөбүз тең таанышабыз. А, үчөөбүз. Албетте. Жакшы экен. Мындай билдирүү келиптир: Силерге чыгармачылык ийгиликтерди каалаймын. Ысык Көлгө барып эс алдыңарбы дейт. И убакыт. Ысык Көлгө убакыт болбой жатат азыр. Көздөн учуп жатса керек э. Абдан. Көлдү абдан сагындык. Биякта жүргөндө деле мындай моренин жанында, Балтийский моренин жанында, анан бирок жетпейт экен Ысык Көлүбүзгө. Эмне себептен айттым? Азыр бизди, Тумар радиосун Ысык Көлдө угуп жаткандардын баардыгына ысык салам дейли. Ысык салам. Өзгөчө 103.2 жыштыгында угуп жатсаңыз, анда Стайл Микс триосунан сизге салам. А бизди угуп жатсаңыз, 6100 сандарына билдирүүлөрдү узатыңыз, сөзсүз түрдө аларды кабыл алууга даярбыз. А азыр мыкты клип Нон Стоп дуэтинен болсун. Жүрөгүм сен деп жүрөмүн, сен деп жүрөмүн эркем, бизге ак сүйүү тилеп. Көздөрүң бермет, көңүлүм дегдеп, суранам күндө бек күттүрбөй кел деп. Бакытым менин, бал ширин демим, сезимди козгойт сөздөрүң сенин. Аппак жүрөк ак тилек кылып, ак жүзү адам тилегин берип. Алдыңдан тосом, колумду созом, оюңа сенин оюмду кошом. Гүл болуп жайнап, булбулдай сайрап, бакыт тилерин ырдайлы арнап. Керемет дүйнө экен бул күндө, бактылуу өмүр сүрөлү бирге. Тагдырым гана тапшырдым мага, алгачкы сүйүүмдү арнадым сага. Жүрөгүм бир сен деп келет бул өмүргө белек, бирок мен жалгыз жүрөмүн сени издеп. Ардак эл, жаным, суранам кел деп. Ачылган гүлүм, бактылуу күнүм. Сагынткан мени бал таттуу сүйүм. Жаңырган үнүм, ташыган көлкүм, бул дүйнөм түгөл өзүң бар үчүн. Кучагың жайчы, кумардан канчы, ак сүйүм менин асырып алчы. Өчпөсүн өмүр, чөкпөсүн көңүл, жанымда болчу, нур болуп төгүл. Алдыңдан тосом, колумду созом, оюңа сенин оюмду кошом. Гүл болуп жайнап, булбулдай сайрап, бакыттын эрип эртели айрап. Керемет түнү кең болуп күндө, бактылуу өмүр сүрөлү бирге. Тагдырым гана тапшырдым ага, алгачкы сүйүүмдү арнадым сага. Жүрөгүм бир сен деп келет бул өмүргө деле, бирок мен жалгыз жүрөмүн сени издеп. Ардагым, жаным, суранам мекелдеп. Алдыңдан тосом, колумду созом, оюңа сенин оюмду кошом. Гүл болуп жайнап, булбулдай сайрап, бакыттын ырын ырдайлы арнап. Алдыңдан тосом, колумду созом, оюңа сенин оюмду кошом. Гүл болуп жайнап, булбулдай сайрап, бакыттын ырын ырдайлы арнап. Hey, hey, hey. Саратан түндөрү. «Саратан түндөрү» түнкү шоусу уланып жаткан учур. Сиз бизди «Пирамида» телеканалында көрүп жатасыз. Андан сырткары 102.5 жана 103.2 жыштыгы аркылуу «Тумар» радиосунда да угуудасыз. Быйыл «Саратан түндөрү» өзгөчө. Биринчиден, бул бизди бир гана угуп эмес, эми теледен көрсөңүз болот. А экинчиси, эми конокторубуздун образын түз эфирде сиз көрө аласыз. Мисалы үчүн, бүгүн бизде «Стайл Микс» триосу, жакшынакай пираттар. Пираты. Булар коркунучтуу эмес, абдан жакшынакай, жөнөкөй, жагымдуу, таланттуу пираттар экен. Көрсө, мага абдан жагышты. Бир сааттан бери жакшынакай маек куруп жатабыз жана оюн дагы уланууда. Интеллектуалдуу шоу таймашка сиз да кош келиңиз. Сиздин жана бүгүнкү конокторубуздун интеллектуалдык деңгээлин, IQ-сун текшерүүдөбүз. Мындайча айтканда, кимдики канча IQ? Текшерип көрдүңүздөр беле? Текшерип көргөн эмеспиз. Текшерип көргөн эмессиздер. Анда бул программадан кийин сөзсүз түрдө барып, үйгө жакшынакай атайын отуруп алып, IQ-ну текшеребиз. Жакшы, Адилет даярданып калды окшойт ырдап бергенге. Албетте, ар дайым баардык жанагы суроо боюнча. Баардык Адилеттин көрөрмандары үчүн, «Стайл Микс» Баардык айымдар үчүн. Көрөрмандары үчүн. Бизди угуп жаткан айымдар үчүн биздин кыргыздын эң сулуу, татынакай, эч нерсеге теңелгис биздин сулуу айымдар үчүн «Кыздар ай» өзүмдүн аткаруумда. Джек Воробейден. Баштадык. Жашыл гүлдөй жайкалып, айылды сонун түрлөнтүп, ак жибектей буралып, балапандай тең өскөн. Басканы сонун маралдай биздин Ала Тоонун ай. Кыздар ай, ой, кыздар ай. Калкылдап көлдүн үстүндө пароход жолго чыкканда, канатын тарап азырды ак куулар чардап жатканда, кызыл бир тазыл элеси биздин кыргызча. Кыздар ай, ой, кыздар ай. Браво, азаматсыз! Мына ушундай, көрдүңүздөрбү, сураныштарга кандай жооптор? Чын жүрөктөн, эң негизгиси чын жүрөктөн. Ал эми азыр болсо байланышка чыгып калган угарманыбыз бар экен, оюнчубузду кабыл алабыз. Саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы, атыңыз ким? Саламатчылык. Атым Бексултан болот. Бексултан, кош келиптирсиз. Бизди көрүп жатасыз же угуп жатасыз? Кандай дейсиз? Бизди көрүп жатасызбы же угуп жатасызбы? Көрүп жатабыз, көрүп жатабыз. Анда салам. Style Mix триосунун образы жактыбы сизге? Абдан жакты. Окшошуп турбу? Оригиналдуу болуптур, эң жакшы. Жакшы эле болду. Анда эмесе оюнга кош келиптирсиз. Баштайлы, э? Style Mix триосунан суроо. Бексултан, анда угуп жатасың да, э, жакшы эле? Көрүп жатам. Көрүп. Анда эмесе нанды үчкө бөлдүк. Бир нанды канча жолу кездик? Бир нанды үчкө бөлүп, канча жолу кести? Убакыт кетти, ойлонобуз. Абдан жеңил суроо экен. Үчкө бөлүп канча жолу жейм, э? Жок, жебейсиз. Канча жолу жейсиз? Элестетиңиз, сиздин астыңызда бир нан турат. Аны үч бөлүккө бөлдүңүз. Канча жолу кестиңиз үч бөлүктү алыш үчүн? Эки жолу эле кесем. Азаматсыз, кол чабуулар. Жооп туура болду. Туура жооп сизден болду. Биринчи суроо эми. Бексултан, эми сиздин сурооңузду Style Mix триосу угат. Суроо берүүнүн астында мен карындашыма салам айтып алсам болобу? Айтып алыңыз. Албетте. Айгерим карындашыма, Айгерим эркагимге чоң салам айтат. Угуп жатат азыр. Эми менде суроо. Эркайым. Бир үйүр өрдөк учуп баратат дейт. Астында бирөө, артында экөө. Артында экөө, артында бирөө, астында экөө. Ортосун бирөө ортосунда экөө, эки четинде. Үчөө бир катарда кетип барат. Ошондо канча өрдөк? Ошондо 57 өрдөк болуп кеттиби, э? Канча болуп кетти? Бексултан, дагы бир жолу угалчы сурооңузду. Абдан адашып калдык. Бир үйүр өрдөк учуп баратат. Астында бирөө, артында экөө. Астында бирөө, астында экөө. Бирөө экөөнүн ортосунда. Үчөө бир катарда кетип баратат. Баардыгы канча өрдөк кетип баратат? Абдан оңой суроо экен, ойлонуп көрүңүздөр. Негизи алдында экөө, ойлонуп көрүңүздөр, ойлонуп. Артында экөө, алдында бирөө, үчөө бир катарда учуп баратат. Алты. Style Mix триосу ойлонгучакты мен сиздерге эсиңиздерге салып өтөйүн. 61 00 сандарына билдирүүлөрдү узатсаңыз болот. Азыр түз эфирде Style Mix триосуна суроолорду бериңиз же өзүңүздүн жакын адамыңызга салам узатсаңыз болот. Беш. Бир үйүр деп эле айтылат го дейм. Бир үйүр өрдөк экен. Анын астында бирөө кетип баратат, анын астында экөө кетип баратат. Бир үйүр болгондо үйүр көп. Эми үйүр бирден көп болсо эле үйүр болуп эсептелине берет. Түшүндүңүздөр да? Ооба, түшүндүм. Ошондо 10 секунд калыптыр убактыңыздар. Жакшылап ойлонгула. Мен абдан жардам бергим келип атат, бирок Бектурсун бизди көрүп аткан турбайбы? Убакыт бүттү. Барбы жок? Алты деп айтып көрөлүк, биринчи вариант. Алтыбы? 5. Мен атын оңдоп кетейин. Бексултан, алты эмес, туура эмес. Бексултан, кечиресиз. Бексултан. Ошондо туура жооп? Үчөө эле. Үчөө эле болчу. Атайын айтты го. Кол чабуулар Бексултанга. Бексултан эмне үчүн ушундай суроо берди эмес бизге? Ардактуу Бексултан, сизге жакшынакай белек беребиз. Мына ушундай Тумар Чекит FM медиа порталынан футболка. Эгерде бул белекти алып кетейин кантип деп суроо пайда болуп калса, анда сизге эфирден сырткары кесиптештерим айтып берет. Сиз болсо трубканы койбой туруңуз. Ошондо эсеп канча болуп калды? 3-2 болду окшойт, э? 3-2 болду. 3-2. Сиздер алдыдасыздар баары бир. Угармандар бирок жетип келатышат. Жетип келе жатышат. Бизде болсо билдирүүлөр бар экен. Салам, радио Тумар, я вас люблю. Жана Style Mix триосунун ысык салам айтып койгулачы. Жамиля узаткан. Чоң рахмат. Рахмат. Салам, сизге да, Жамиля. Кийинкиси я вас люблю, Нурайым узатыптыр. Нурайым. Сүйүүсүн гана билдирип жатышат го дейм угармандар, э. Абдан сонун. Илима, сага ийгилик жана салам, эжең Жайна Дүйшеналиева Чайектен. Чоң рахмат. Жайна Дүйшеналиева. Кийинкиси Талас жана Адилет. Илима, силерди абдан бааладым, азаматсыңар, ийгилик. Рахмат, чоң рахмат. Сизге да ийгилик. Мына ушундай билдирүүлөр болду. Ал эми азыр болсо дал ушул мүнөттөрдө бизде Саратан түндөр түнкү шоусунда премьера болгондо дагы Марселдин аткаруусунда жаңы клип «Одноклассница» деп аталат. А сиз бул презентацияны өткөрүп жибербеңиз. Бир аздан соң старт алат. Саратан түндөрү. В любовь я не верил и смеялся всегда над друзьями, как мог. Но одна во вселенной расцвела ты, как нежный цветок. И в толпе ребят я ловлю твой взгляд. Боже, как ты прекрасна. Но моей любви не заметишь ты. Видно, напрасно. Я ловлю твой взгляд, я ему так рад. Боже, как ты прекрасна. Но моей любви не заметишь ты. В этот день каждый одиннадцатиклассник почувствует себя настоящим королем или королевой выпускного бала. Ребята старались запомниться учителям и одноклассникам именно в таком образе, чтобы спустя годы ностальгии перелистывать школьный альбом и вспоминать этот день. Зазвенит, засверкает долгожданный последний наш бал выпускной. И, быть может, наверное, мы не встретимся больше с тобой. И в толпе ребят вновь ищу твой взгляд. Боже, как ты прекрасна. Но моей любви не заметишь ты. Видно, напрасно. Я ловлю твой взгляд, я ему так рад. Боже, как ты прекрасна. Но моей любви не заметишь ты. Как хочу вернуть сейчас я эти дни, если б знала ты. Жаль, что не успел сказать о главном я. Выше всех небес, любовь моя. И в толпе ребят я ловлю твой взгляд. Боже, как ты прекрасна. Но моей любви не заметишь ты. Видно, напрасно. Я ловлю твой взгляд, я ему так рад. Боже, как ты прекрасна. Но моей любви не заметишь ты. Не заметишь ты. Видно, напрасно. Видно, напрасно. Саратан түндөрү түнкү шоусу уланып жаткан учур. Бүгүн бизде конокто Style Mix триосу Адилет, Илима жана Талас пираттардын образында келген. Кутмандуу түнүңөр менен дагы бир жолу. Бирге болсун. Силерге жагып атабы атмосфера? Ооба, абдан. Негизи Тумар радиосун буга чейин байкасаңыздар керек, бир гана радио аркылуу укшубузда эми теле аркылуу да көрүп калышты. Кандай ой жаралды? Абдан интересно болуп атат. Анткени эки жактан бир эле нерсени көрүп атасың. Бир эле учурда угуп көрүп абдан удобно экен. Жагыптыр. Ал эми сиздерге жаккан болсо, анда 61 00 сандарына узатып ийиңиздер билдирүүлөрдү, биз абдан кубанычта болобуз. Байланышка чыксаңыз болот. Номерибиз 51 01 81, шаарыбыздын коду 0312. Интеллектуалдык шоу таймашка кош келиңиз. 3-2 эсебинде Style Mix триосу алдыда. Сиз болсо мүмкүн өзүңүздүн бир добушуңузду кошуп кетесиз угармандар командасына. Угарманыбыз барбы? Алло, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы, атыңыз? Саламатсызбы. Бул Айнура. Кайра эле, Айнура, кош келиптирсиз. Ийгилик каалаймын сизге. Жакшы. Мен жана жакшы сүйлөбөй калдым. Стайлыңызды орусча сүйлөсөм болобу? Кандай дейсиз? Орусча. Поздравить хотела. Мындай новый волнага өтө жакшы чыгышты да, өтө жакты мага. Чоң рахмат сизге. «Улыбайся» деген ырды эле сонун аткардыңар. Рахмат. Чоң рахмат. Анан жана утпай калдым, азыр чалдым го деп. Анда эмесе. Образыңар аябай жакты. Жакты сизге? Рахмат. Абдан кубанычта болуп калышты. Эгерде чындап жаккан болсо, анда 6100 сандарына образ мыкты экен деп узатып ийиңиз, макулбу, Айнура? Макул. Оюнга катышасызбы же каалоо тилектер менен чектелесизби? Жок, катышам го. Катышасыз, э? Анда суроо. Кийинки суроо менден болсун. Кана. Суунун астында шереңкени күйгүзүүгө болобу? Айнура, сизге суроо берилди: суунун астында шереңкени күйгүзүүгө мүмкүнбү? Эгер мүмкүн болсо, эмне себептен, мүмкүн эмес болсо, эмне себептен? Убакыт кетти. Болбойт. Болбойт, суунун үстүндө күйбөйт шереңке, э? Суунун астында шереңкени аягына чейин күйгүзүүгө болобу, аягына чейин? Негизи болот да, ошон үчүн ушул суроо Догорела до конца. Деп туруп, Талас өзү багыт берип койду. Анан болсо, кандай, кантип? Жок деген эле эме менен калып калып. Айнура, ойлонуңуз. Мына Талас өзү жообун айтып койду, бирок эми сиз андан ары ал жоопту эмне себептен болоорун түшүндүрүп беришиңиз керек. Ар кандай жолдору бар, ушул бир жолду. Аквариум астынан кылып турат. Кандай дейсиз? Аквариум барго, астынан. Сыяктуу, бирок ушундай жакын келдиңиз, бирок туура эмес болуп атат кичине. Эмне себептен? Мисалы үчүн, деңиз астында атайын жайгашкан аквариумдар бар да, туурабы? Мүмкүн, ошол жака. Метандар чыкса. Жок, тилекке каршы, метан эмес экен. Убактыңыз бүтөйүн деп калды. Айнура, туура жооп барбы ошондо? Жок, тилекке каршы. Сиз менен дагы бир жолу коштошобуз. Жакшы барыңыз. Угармандар командасына, тилекке каршы, балл алып келбесе дагы, бирок Стайл Микс триосу 4-2 эсебинде жеңишке жетип бара жатышат. Жообун айтпай турайлы деп атасыздарбы? Айтпай туралы. Кийинки угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы, атыңыз ким болот? Алло. Алло. Саламатсызбы? Саламатчы. Ак Тилек. Алло. Угуп атабыз сизди. Угуп атабыз сизди. Саламатсызбы? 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 Сиз бизге Ош шаарынан байланышка чыгып жатасызбы? Я не могу. Атым Нуртилек болот. Нуртилек. Мага кеч угуп жатат, ошон үчүн. Аха, түшүнүктүү. Кайсыл жактан байланышка чыгып атасыз? Мен Жалал Абадтан. Жалал Абадтан байланышка чыгып жатасыз, э? Бизди көрүп жатсаңыз керек. Анда абдан Ооба, конечно, көрүп жатам да. Жакшы. Стайл Микс триосу сизге суроо берет, сиз суроого туура жооп бергенге аракет кылыңыз. Алло. Аракет кылам. Анда эмесе суроо. Суунун астында шереңкени аягына чейин күйгүзүүгө болобу жана кантип болсо? Аягына чейин эми Күйгүзүүгө болобу шереңкени? Убакыт кетти, Нуртилек, ойлонуңуз. Дагы бир жолу кайталап коеюн: суунун астында шереңкени аягына чейин күйгүзүүгө болобу? Аягына чейин эми неменин Океандын болобу, көлдүн болобу? Мейли Ысык көлдүн астында, мейли деңиз. Тилимдин учуда. Ошондо болот, а кантип болот? Мына Элима көрсөтүп. Күйгүзүүгө болобу эми. Балыктар. Элима баардыгын айтып берди сизге. Акыркы 3 секунд, 2. Кандай болсун ал? Болбойт демек, э, жообуңуз. Тилекке каршы, Нуртилек, сиз менен коштошобуз. Жалал Абад областына, шаарына баардыгына ысык салам. Чоң ысык салам. Жообун айтып койбойлубу, кандай дейсиздер? Мына бул кол чабуулар Style Mix триосуна, анткени Суу астында. 5-2 эсебинде бул суроонун жообун айтышат азыр. Суу астында сүзүүчү лодканын ичинде. Сөзсүз болот да. Подводный лодка. Суунун астында ар кандай кемелер, кайыктар жүрөт, алар менен күйгүзүүгө мүмкүн. Демек, азыр бир аз эс алып алалы, жакшынакай клип көрөт экенбиз. Тумар радиосун угуп жатсаңыз, Даниэлдин аткаруусунда жагымдуу ырды кабыл алыңыз. Алыстап менден керемет, үстүмдөн муздак себелеп, дүйнөнүн сырын көтөрүп, өзүмдү турам жемелеп. Айрылып сенден калдымбы? Өзүңдү аздымбы? Унутуп эми калдыңбы? Эмнеде жаздыңбы? Садагам сенден азмынбы? Өткөрүп күндөр тереңде, теришип сөздөр бекемде, коштоштук барып өткөндө, каректе калды элесте. Айрылып сенден калдымбы? Өзүңдү аздымбы? Унутуп эми калдыңбы? Эмнеде жаздыңбы? Садагам сенден азмынбы? Айрылып сенден калдымбы? Айрылып сенден калдымбы? Аздымбы? Унутуп эми калдымбы? Унутуп эми калдымбы? Жаздымбы? Эмнеде жаздымбы? Айрылып сенден калдымбы? Өзүңдү аздымбы? Унутуп эми калдымбы? Эмнеде жаздымбы? Садагам сенден азмынбы? Садагам сенден азмынбы? Сиз күткөн Саратан түндөрү 2014 бир гана радиодо эмес, ТВда дагы. ТВда дагы. Атактуулардын интеллектуалдык таймашы. Түз эфирде Кыргызстандын жана Казакстандын жылдыздары сиз менен интеллектуалдык беттешке чыгышат. Тумар радиосунда жана Пирамида телеканалында саат 23:00дө ысык болот. Ысык болот. Саратан түндөрү түнкү шоусунда ысык атмосфера, абдан жагымдуу маек болуп жаткан учур. Баардыгыбыз эфирден сырткары ар кайсы нерсени сүйлөшүп жатабыз. Суроолорду кимибиз берели азыр, кайсыл суроо деп. Келгиле, азыр мен суроо берем силерге. Келиңиз. Болобу? Уруксат бересиңерби? Албетте. 6100 сандарына сиз да билдирүүлөрдү узатсаңыз болот. Тумар сөзүнөн баштап, аларды мен азыр түз эфирде жаңыртамын. Салам, радио Тумар, Стайл Микс, силерге ийгилик, бир чыгарма аткарып бересиздерби, суранам. 6218 абоненти. Келгиле, мындай кылабыз: азыр 00:22 болгон экен, сааттын аяк жагында бир чыгарма менен баардык сураныштарды орундатабыз. Албетте. Быйылдан кийин алма, өрүк болбойт экен, эмне себептен дейт 6962 абоненти, кабатырланып жатат. Бул логикалык суроо окшойт. Эмне дейт? Алма, өрүк болбойт экен. Быйылдан кийин алма, өрүк болбойт экен дейт. Катуу ойлондуруп койдуңуз окшойт, бир аздан соң жообун алууга аракет жасайын. Кийинкиси мындай дейт: Салам, радио Тумар. Ой, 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 азыр суроосу мындай дейт: Адилет, сиз мага абдан жагасыз дейт, жагып калдыңыз, мени менен Туркияга барып эс алып келбейсизби дейт 7474 абонент. Качан кеткен Талас? Мен Элима менен Таласты да кошо ала кетем дебейсизби? Мына ушундай тамашалуу жооп болду. Кийинкиси: Салам, Стайл Микс триосу, костюмдарыңар абдан оригиналдуу экен, аябай жакты, а үнүңөр болсо просто класс. Сиздерге ийгилик, Айтолкун узаткан. Рахмат, Айтолкун. Эгер сыр болбосо, бул кийимдерди атайын даярдадыңыздарбы же даяр кылып алдыңыздарбы? Бул кийимдерди мурдатан бери, бир жылдан бери тигип, ушул саратан түндөрүнө даярданганбыз. Негизи саратан түндөрүндө былтыртан баштап бизде жакшы жөрөлгө башталган да. Сиздерден маалымат алган боюнча даярдандык. Маалымат алган боюнча. Эфирге чыгат, баардыгы болот деген. Бир жылдан кийин эфирге чыгат дегенде кандай кыйынсыздар? Ага чейин бир жыл деп тамашалап койдум. Жаңы түшүнгөн. Түшүнүктүү. Баланын апасы кыздын апасынын кайненеси экен. Ошондо бала менен кыздын жанында жакындыгы кандай дейт? Кандай дейсиз? Баланын апасы кыздын апасынын кайненеси экен. Экөө күйөө менен аял болуп калатпы ошондо? Баланын апасы. Ошондо бала менен кыз бири бирине ким болуп калат? Сүйүктүү. Мына ошондо элестетели: баланын апасы Таластын апасы Илиманын апасынын кайненеси экен. Кайненеси. Кандай болуп калат ошондо? Илима менен Талас бири бирине ким? Дядя, тетя да, ушундай сыяктуу. Аны жоопту 3668 абонентинен сурайлы, жообун узатып ийиңиз. Биз азыр ойлонсок, көпкө ойлонуп калчу да экенбиз, талкуулап. Ооба. Ошондой болуп калат окшойт. Кыз эмеспи? Сен апаң болуп калган. Таласты катуу ойго салып койдук. Кийинки билдирүү мындай деп келген: Элима, Талас, Адилет, ишиңерге ийгилик, мен силерди абдан жакшы көрөмүн. Билдирүүсүн Жаңылай узатыптыр. Салам, Тумар, я раньше не знала вас, но теперь знаю и полюбила вас. Хотелось бы спросить: Элима эже, вы с Талас байке встречаетесь? Талас байке, люблю вас очень очень умираю от любви. Смска без подписи. Кандай негизде бул суроо берилди, мен түшүнгөн жокмун, бирок жооп берип кетсеңиздер. Жок. Орусча болгондуктан орусча айтайын: мы не встречаемся. Если говорить прямо, то встречаемся мы каждый день и репетируем, и ходим на работу все втроем. Да. Үчөөңүздөр бирге жолугасыздар. Но Жакшы экен. Ошондой. Мына ушундай үчөөнүн жакшы сүйүүсү бар экен бири бирине болгон. Я вас очень очень люблю, обожаю. Смска без подписи 4685 абонентинен. 4685, сизге рахмат. Спасибо. Сиздерге болгон сүйүү ушунчалык күчүү экен, мен угармандардын смстеринен байкап жатам да. Келгиле, Абдан кубанычтабыз. Жаңы толкундагы дагы бир сиздердин жакшынакай аткарууңуздардагы ырды угабыз, көрөбүз. Кеттик. Макулсуздарбы? Каршылык жокпу? Көргүбүз келип атат. Ал эми сиз болсо 6100 сандарына сураныштарды, смс каттарды узатсаңыз болот же 510181 сандарына байланышка чыгыңыз. Алдыда Стайл Микс триосу. Seems like everybody's got a price. I wanna have the sleeping night. When the tale come first and the truth comes second. can just stop for the minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. You got the shades on your eyes and your heels so high, then you can never have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel that? We're playing with the love tonight. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price. Come on, anybody? Yeah, cha-ching, cha-ching, anybody? What? Ba-bang, wanna make the world dance. Forget about the price tag. Everybody, come on. We need to take it back in time. The music made all night, and it was a low blow and a video host. I'm the only one to get down. Why is everybody so obsessed? Money can buy us happiness. Slow, slow down and enjoy right now. I need to gotta feel right. Everybody look to the left, everybody look to the right. Can you feel it? We play, we laugh at night. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about a cha-ching, cha-ching. Ain't about a come on, ba-bling, wanna make the world dance. Forget about the price. Everybody, come on. It's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about a cha-ching, cha-ching. Ain't about a ba-bling, ba-bling, wanna make the world dance. Forget about the price. Everybody, it's not about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. Ain't about a cha-ching, cha-ching. Ain't about a ba-bling, ba-bling, wanna make the world dance. Forget about the price tag. Спасибо. Рахмат. Саратан түндөрү. «Саратан түндөрү» түнкү шоусу уланып жатат, а биз болсо жогоруда эле жакшынакай Стайл Микс триосунун чыгармасын көрдүк. Болгондо дагы «Жаңы толкун 2014» сынагында Юрмаладагы Дзинтари сахнасындагы Кыргызстандын атын татыктуу көрсөтүп жаткан учурун көрдүк. Абдан жакты, чынын айталы. Тумарчек ТФ медиа порталында күн сайын фото отчет дагы чыгып жатты, видео отчет дагы абдан жакты. Азаматсыздар, патриоттук сезимдерди көтөрүп, калпактарды кийип эки жигитибиз чыккан эле, абдан жакшы көрүнөт экен көзгө. Ал эми ал учурда Дзинтариде мындай ыр сынагы болсо, азыр болсо бизде интеллектуалдуу шоу таймаш. Демек, байланышка чыгыңыздар: 51 01 81 студиянын номери. Сиз дагы Илим, Аталас жана Адилеттин суроолоруна жооп тапсаңыз, байланышка кош келиңиз. Саламатсызбы? Саламатчыбыз. Кутмандуу түнүңүз менен, атыңыз ким болот? Атым Раиса. Раиса эже, кош келиптирсиз. Мен балдар менен учурашып алайын. Кандайсыңар, балдар? Саламатсызбы, Раиса эже, кандайсыз? Жакшы. «Жаңы толкунга» барып келгениңерди куттуктайм. Рахмат, рахмат. Жакшы ырдадыңар, жаңы да клипти көрдүк эки жолкусун. Аябай жакшы ырдаптырсыңар, бизге жакты. Рахмат. Анан мындай деген, силерден мурда биринчи мен табышмакты айтсам болобу? Биринчи силер берип атпайсыңарбы табышмактычы, эми биз берсек болобу? Раиса эже, биз тилекке каршы оюндун шартын бузбай эле койбойлубу? Келиңиз, биринчи Стайл Микс триосу сизге суроосун берсин, а мен сизге жардам берем, э? Макул, макул. Кеттик, оңой суроолордон беребиз, балдар, кыздар. Паркта сегиз отургуч, анын үчөөсүн боеп койгондо канча скамейка, канча отургуч калат? Түшүнүктүү болду окшойт, э, Раиса эже, убакыт кетти. Ошондо сейилдөөчү бакта сегиз отургуч бар экен, анын үчөөсүн боеп койсок, канча отургуч калды? Абдан оңой суроо экен. Паркта сейилдөөчү. Бешөө го. Жок, жакшылап ойлонуңуз, Раиса эже. Боеп атат, боеп атат, отургучтар бир жака кетип атабы? Жок, кеткен жок, турат ордунда. Анан канча отурат ошондо? 8де турат го. Азаматсыз, кол чабуулар. Эң сонун. Эми мен сиздин Биз сизди сурооңуз. угабыз. Могу кийинген кийимдери эме өздөрүнө жарашып турат, ошого жараша мен жанагы эме айтпадымбы, табышмак ичине пират да. Могу илгерки заманда пираттар болгон да, азыр деле бар эми, алар современный пираттар. А мурунку кезде деген пираттар тонойт да, кетип атып тигилерди, булар каракчылар да, тонойт. Тоногондон кийин алар тоноп эметип алып, анан эки пират жанагы алтындарды эмелерде бөлүшүш керек да. Сокровище лерди. Экөөнө түшүнүктүү, экөөнө тең бөлүшүш үчүн кандай эме табышат да, экөө тайрылбаш үчүн кантип бөлүп алышат? Аха, түшүндүк окшойт сизди, Раиса эже. Ошондо мындай: пираттар кайсыл бир жерден, мисалы үчүн, ушундай алтынды таап алышты дейли. Ал алтынды чогулуп, мисалы үчүн, Адилет менен Талас экөө кантип бөлүп алат? Бири биринен талашпаш керек да, кандай бөлүнсө, ошого ыраазы болуш керек. Кандай бөлүгөндө сиздер талашпай, урушпай, жакшынакай тарап кетесиздер? Ортосунан Бул логикалык суроо, жакшылап ойлонуңуздар. Азыр. Ал эми сиздер ойлонгончо, сиз болсо билдирүүлөрдү узатсаңыз болот 6100 сандарына тумар сөзүнөн баштап. А эгерде оюнга катышууну кааласаңыз, анда студиянын номери 51 01 81, шаарыбыздын коду 0312. Килдешиппи? Балдар, кыздар, 20 секунд калды, жакшылап ойлонобуз. Алтынды астыңыздарга коюп койду. Эми ал алтын болгондо мындай тараза жок, туурабы? Өлчөөчү нерселер Алганы жок. боюнча эле бөлүшүп алышат го. Жок, мисалы үчүн, мына, мисалы үчүн, бул жерде төрт кружка турат. Мен үчөөнү Таласка берип, бирөөнү сизге берсем, сиз таарынып каласыз да, тең болбой калды деп. Эки экиден беришим керек, туурабы? Менин оюмча Кандай учурда? Менин оюмча, ойлойм, ким, кайсыл каракчы күчтүүрөөк болсо, ошол алып кетет го деп ойлойм. Туура эмес. Эмес, э? Бул ошондо акыркы жооп болду, э? Ооба, ушул. Акыркы жооп болду бул. Тилекке каршы, туура эмес. Раиса эже, куттуктайм сизди. Бул белек сизге, Раиса эже. Тумар чекит ФМ медиа порталынан жакшынакай сизге. Айтып коюңузчу жообун, абдан кызыктуу. Экөө отурат, анан айтат: «Сен бөлөсүң». Бирөөсү бөлөт да. А экинчиси тандайт. Экинчиси тандабайт, уруксат берсе, сен бөлө. Айтайын деп болчумун да мен жаңы эле ушуну депчи. Раиса эже, трубканы койбой туруңуз, сиз менен эфирден сырткары кесиптештерим байланышсын. Ал эми суроонун жообу түшүнүктүү болдубу? Албетте. Болду. Түшүнүктүү болду. Эх, эх деп калдыңыздар, эч нерсе эмес. 5-3 болду, ошондо эсеп. Угармандар командасына бир упай алып келдик. Ал эми алдыда болсо биз жакшынакай клип көрбөйлүбү? Кеттик. Макулсуздарбы? Тумар радиосунун угармандары үчүн Арсен ырдасын кабыл алыңыз. Саратан түндөрү. Муздак кадамы жолуң издеп жолукканда, кандай пайда табамын? Алыс каранын сагынамын, бүтпөй келет арманым. Жолуккан бакыт, айтчы, неге солуп калды гүлү? Күткөн таңдардын тарттым азабын, табышкан күндөрүм билбей жалганын. Арманым сага жете албай калып, зар болдум. Айласыздан таппай келем жолдорум, жүрөк ыйлап, сенсиз жалгыз калдым, жаным. Арманым сага жете. Жалгыз калдым, жаным. Кеттим, сүйүүм күчөп, таарынамын. Тагдыр себебин билбей, балким, сен мендей жүргөнүрсүң күтүп сүйүүмдү сезбей. Элесиң кетпей, оюм жетип, бирок жаным, сага мен өзүм жетпей, жүрөктөн эңсей жашап келем үмүт менен сени издеп. Арманым сага жете албай калып, зар болдум, айласыздан таппай келем жолдорум. Жүрөк ыйлап, сенсиз жалгыз калдым, жаным. Арманым сага жете албай калып, зар болдум, айласыздан таппай келем жолдорум. Жүрөк ыйлап, сенсиз жалгыз калдым, жаным. Арманым сага жете албай калып, зар болдум, айласыздан таппай келем жолдорум. Жүрөк ыйлап, сенсиз жалгыз калдым, жаным. Арманым сага жете албай калып, зар болдум, айласыздан таппай келем жолдорум. Жүрөк ыйлап, сенсиз жалгыз калдым, жаным. «Саратан түндөрү» түнкү шоусу уланып жаткан учур, а бизде болсо Арсендин аткаруусунда жагымдуу клип болду. Эфирден сырткары айтып калышты балдар, кыздар, Юрмалага барганда бизди көптөгөн жылдыздардын тобу колдоп барды деп. Алардын аттары: Арсен байке, Омар байке, Нургүл Эсеналиева, Анжелика Джейс. Сиздерди колдоп, коштоп турушту. Жума Жама. Жама. Жана кыргыз элибиз. Жана кыргыз. Интернет боюнча мындай телефон чалып, Ооба да, атайын добуштарды да жөнөтүп жатышты. Демек, баардык колдогондордун баардыгына салам узатышат. Чоң салам жана чоң рахмат. Мына ушундай болду. А биз болсо оюнубузду уланталы. 5-3 эсебинде Style Mix триосу алдыда. Эгерде сиз эсепти оңдойм десеңиз, анда байланышка чыгыңыз. Саламатсызбы? Алло. Саламатсызбы, атыңыз ким болот? Саламатсыз. Менин атым Изат. Изат, кош келиптирсиз. Саламатсызбы, Изат? Саламатчылык, салам алейкум. Оюнга Мам кечиңиздерми? Бирге болсун, оюнга катышабызбы, Изат? Албетте. Анда сизге суроону ким берсин? Илима берсинби же Таласпы же Адилетпи? Мен берем го. Талас берет экен. Жашыл адамды көргөндө эмне кылыш керек? Изат, убакыт кетти. Кайталап коесузбу? Жашыл кичинекей адамды көргөндө эмне кылыш керек? Жашыл кичинекей адамды көргөндө, э? Ал жашыл адамды биз күндө эле көрөбүз. Багыт сизге. Ооба. Светофор. Ошондо? Өтөсүз. Азаматсыз, суроо. Абдан жеңил суроо болгон. Куттуктайбыз. Биринчи суроого туура жооп бердиңиз. Эми, Изат, сиздин сурооңузду угалы. Мен бере берейин да? Ооба. Угуп атабыз сизди. Ал кишиге эки жолу берилет. Эгерде бир жоготсо, кайра бир жолу сатып алат. Ой, эки жолу берилет. Эки жолу берилет, аны жоготсо, кайра бир эле жолу сатып алат. Кайра бир эле жолу сатып алат. Паспорт. Кайра сатып алат да. Сатып алат кайра, э? Убакыт кетти, ойлонобуз. Анда кандай болуп калат паспорт болсо? Эки жолу берилет, үчүнчүсү сатып алат. Биринчиси ID, анан загран, анан Үчүнчү паспортто ойлонуп атышат, э. Ардактуу Изат, Стайл Микс ойлонгуча, сизден сурап алайынчы: бизди көрүп жатасызбы же угуп атасызбы? Сиздерди жакшынакай көрүп атам. Жакшынакай көрүп атсаңыз, Стайл Микс триосунун костюмдары жактыбы, образы жактыбы? Албетте. Бир жолу сатып алат. Жакты, э? Жакшы. 5 деген баа бересиз? 5. Кубанычтабыз. Кана, балдар, кыздар, 20 секунддук убакытыңыздар калды, э. Сатып албайт да, машина берилет. Ойлонуп жатканча, бизде билдирүүлөр дагы абдан көп. Сиз да узатсаңыз болот, 6100 сандарына жазып жөнөтүңүз. Ал болсо сиздин экраныңыздарда пайда болот. Саламдарды узатсаңыз болот, Стайл Микс триосуна суроо берсеңиз болот. Убакыт бүтөйүн деп калды. Оюңуздарды топтодуңуздарбы? Бизде көп вариант болуп атат абдан. Ошондо акыркы жооп, анткени убакыт бүтүп. Акыркы жооп эме. Балким, сиз бизге мындай кичинекей подсказка бересиз. Кичинекей болгондо өзү эле билинип калат да. Биз Макул анда. Убакыт бүттү ошондо. Көп жантан бери ойлонуп, ушул суроого жооп бербей эле коелу деп чечтик. Бербей эле коюшат экен. Изат, сизди куттуктайбыз алгач жеңишиңиз менен жана жообун угуп алалы. Ооба, жообун угалы. Бул биринчи адамга молочный тиш, андан кийин дагы түшөсөт да, андан сатып алат. Азаматсыз, азаматсыз, Изат, сизди куттуктайбыз. Мына ушундай Тумар.fm медиа порталынан жакшынакай белек менен сыйланасыз. Ичинде футболка бар, жакшылыктарга кийип жүрүңүз. Ал эми трубканы койбой турсаңыз, менин кесиптештерим сизге кантип, кайсыл жерден алып кетишти түшүндүрүп берет. Куттуктайбыз сизди, Изат. Тиштер абдан ойлондуруп койду окшойт, э? Ооба, абдан. Мындай дароо ойлогон жоксуздар да, э, тиш жөнүндө суроо болот деп. Паспорт жөнүндө эле ойлондум мен. Паспорт жөнүндө эле. А эмне себептен паспорт? Үчүнчү паспортто чыгат деп атасызбы? Жок, жоготуп алсакчы, мисалы үчүн. Жоготуп алсакпы? Бирок биринчисин сатып алып атпайбызбы? Алып берилет деп жүрөбүз да кой. Анда эмесе биз клип көрөлү. Сиз болсо байланышка чыгуунун аракетин көрүңүз. 510181, Макпал Исабекова, «Сеземин». Серігім, жүрсең де қайда, қаншама шалғайда, жетесің менің жаныма мен сені сағынғанда. Қаншама қарызбын саған, махаббатым маған, әлемде ең сұлу сауған, жалғыз маған арналған. Түсінем, білемін бәрін, сеземін, ойлаймын, жаным, асыл жарым, саған сенемін, тек сені аңсайды жүрегім, бақытқа бөленің жанымды, мәңгі сенімен біргемін, асыл жарым, саған сенемін, тек сені аңсайды жүрегім, сенен артық сүймейді мені ешкім. Сен маған шуақсың көктен, мен үшін төгілген. Сен маған көктемсің, көркем самалсың, баяу ескен. Қаншама бақыттымын мен. Кумар радиосунда жана Пирамида телеканалдарында «Саратан түндөрү» түнкү шоусу уланып жаткан учур. Эскерте кетчү нерсе, бүгүн бизде конокто Стайл Микс триосу, жакшынакай образда келген, каракчылардын образында, тактап айтканда, пираттар. Бул образдардын баардыгы эмне себептен десеңиздер, айтып өтөлү: буюрса, сентябрдын баш жагында Тумар радиосунда мыкты презентацияларды тапшыруу аземи болуп өтөт. Ал эми дал ошол учурда эң мыкты образ, андан сырткары дагы көптөгөн номинациялар бар. Эгерде кайсыл бирөөнү жеңип алсаңыздар, белектер менен сыйланасыздар, албетте. Андан сырткары сиздерге добуштарды 6100 аркылуу угармандар, көрөрмандарыңыздар узатышса болот. Эскерте кетчү нерсе, ооба, суранып алсаңыздар болот, анткени убакыт бар да ага чейин. Добуштарды топтоп, мүмкүн, сиздер эң башкы байгени утуп кетесиздер, ким билсин. Кудай буюрса. Кудай буюрса. «Жаңы толкун 2014»түн катышуучулары, жакшынакай Стайл Микс триосу бизде конокто. Билдирүүлөр бар экен, мындай СМС келген экен: «Салам, радио Тумар, салют, Адик, Талас, Илимка. Мен силерди көрө албай жатамын, тилекке каршы, ошентсе дагы беттериңерден чмок чмок муах, Нургуз». Бул ошондо Нургуз эки жолу чмок дегенине караганда, Талас менен Адилет окшойт. Или мага муах. Кийинкиси: «Салам, радио Тумар, эфир абдан кызыктуу болуп жатат. Стайл Микс триосуна саламым мындай, ой, суроо мындай», — дейт. «Силердин сүйүктүү адамдарыңар барбы? Эгер бар болсо, аттары ким, билгибиз келет», — дейт. 1095 менен аяктаган абонент. Баардыгыңыздарга. Талас өзү жалгыз жооп берейин деген окшойт. Жок, негизи мен биринчи анда ошого тиешелүү болсо жооп берип кетейин. Меники азыркы учурда жок, анткени мага азыр карьера, творчество деген ойлонуш керек. Анан менимче, мага жумушума кичине тоскоолдук тийгизип калабы деген ойдо болуп деп коркуп жатасыз. Деп коркуп жатам, ооба, ошондуктан. Бирок ошол эле учурда шоу бизнесте жүргөндө контракт болот эмеспи? Мүмкүн, сиздерде да контракт бар? Албетте. Сүйлөшүүгө болбойт, турмушка чыгууга болбойт, үйлөнүүгө болбойт. Барбы? Бар экен, түшүнүктүү. Эми байланышка чыккан угарманыбыз бар, номерибиз 510181. Оюнга даяр болсоңуз. Саламатсызбы, алло, саламатсызбы, саламатсызбы? Алло, сизди укпай жатабыз, алло. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Саламатсызбы. Саламатсызбы, ардактуу угарман, атыңыз ким? Ой, ой. Саламатсыздарбы. Саламатсызбы, атыңыз ким болот? Пери. Бермет, кош келиптирсиз. Атым Пери. Пери, Пери. Пери, кечиресиз. Пери. Келиңиз, бизди көрүп жатасызбы же угуп жатасызбы? Угуп жатам. Угуп жатасыз? Көрүп дагы. Абдан жакшы экен анда. Стайл Микс триосу менен учурашып алыңыз. Кандайсыздар? Саламатсызбы, Пери, кандайсыз, маанайыңар кандай? Жакшы. Сиздердики жакшы эле экен көрүшүмчө. Сиз көрүп жаткандай, булардыкы дагы. Анда эмесе, Стайл Микс триосу, сиздерден суроо Периге. Оюнга даяр болуп калыптыр. Эң күчтүү суроолордун бири. Короз өзүн канаттуумун деп атабабы, айта алабы? Ооба. Ооба, айта алат экен. Убакытты берелиби сизге ойлонууга же? Ойлоносузбу же? Ооба. Ооба деп айтам, анткени короз канаттууга кирет, анткени канаты бар. Демек, бул акыркы жооп, туурабы? Ооба. Тилекке каршы, сиз жеңилип калдыңыз, Пери, анткени жоопту Илима өзү айтып койсун. Ал деген өзүн канаттуумун деп айта албайт, анткени ал айтканды билбейт. Короз сүйлөй албайт да, өзүн өзү кантип канаттуумун деп айта алсын? Кийинки угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсыз. Саламатсызбы, атыңыз ким? Атым Арсен. Арсен, кош келиптирсиз. Стайл Микс менен учурашып алыңыз. Алло, саламатсызбы, түнкү кечиңер менен. Саламатсызбы. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Анда эмесе сиз даяр болуп калдыңыз окшойт, суроону күтүп. Талас ойлонуп калганына караганда, Талас берет окшойт суроону. Ооба, мен биякта даярдап аткам. Даярдаса болот, бирок жесе болбойт. Даярдаса болот, бирок жесе болбойт экен. Сентябрда. Кандай? У или кислота. Жок, Арсен, жакшылап ойлонуп көрүңүз. Даярдаса болот, а бирок жегенге болбойт. Абдан катуу суроо болду окшойт, э. Аны баарыбыз даярдап көргөнбүз, жей алган эмеспиз бирок. Сентябрда кайра башталат ушул. Илима абдан чоң багыт берип. Сентябрда башталат. Ойлонуңуз, ойлонуңуз, Арсен. Эмне болушу мүмкүн, ойлонуңузчу. Сентябрда кичине мындай аракет кылсаңар болобу? Ошо сентябрда деген Жегенгеби? багыт болуп атат да азыр сизге. Жегенге аракет кылсак да болот. Түшүп алганга аракет болот, анан жегенге болбойт. Ооба. Жок, андай. Даярдаган кандай? Жакыныраак, жакыныраак. Дагы бир жолу кайталап көрсөң ушул суроону. Мына уксаңыз, Арсен, аны даярдаганга болот, бирок жегенге болбойт. Буудай эмеспи? Жок. Илима сизге абдан чоң багыт берди. Сентябрда башталат ал нерсени даярдамай, бирок жей албай калмай. Убакыт бүттү. Арсен, ошону менен жооп барбы? Жей албай калмай же жазмай. Жооп барбы, жокпу? Жок. Убактыбыз Жок. Убакыт бүттү, жооп жок. Рахмат сизге, Арсен. Дагы бир упай Style Mix командасына келди. Ошондо Мы непобедимы. эсеп 7-3. 7-4 экен, 7-4, кечиресиздер. Кийинки угарман, саламатсызбы? Ооба. Саламатсызбы, атыңыз? Айсулуу. Айсулуу, бизди көрүп жатасыз же угуп жатасызбы? Ооба. Экөө тең. Абдан жакшы. Style Mix триосу менен учурашып алыңыз. Кандайсыздар? Жакшы. Саламатсызбы? Эң жакшы. Саламатсызбы? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Айсулуу, даярсыз э оюнга? Даяр. Убакытты кетирбейли, суроо берели. Ким берет суроону? Мен берем, азыр мен даярдап аткан убактым. Суроо талас. Азыр. Эң мындай жеңил суроо берсең, анткени кыз. Мен берип койбойм анда суроону. Кана, Адилет берет экен суроону. Адилетке анда орун берели. Кел, Жакар. Эмне суунун үстүндө күйбөйт жана чөңбөйт? Сууда эмне күйбөйт жана чөкпөйт? Муз. Азаматсыз, кол чабуулар. Азаматсыз. Эң жеңил суроо болчу. Ушул суроону сизге жантан бери күтүп аткан болчумун, качан чабат деп. Айсулуу, эми сиздин сурооңузду угалы. Менин суроомдо Америкада бир американец чач тарачы, парикмахер айтат экен, мен ушул Канададан үч кишинин чачын кесет элем бир американецтен караганда дейт. Эмнеге? Кайра кайталап Чачтары коесузбу? узун болуш керек. Бир парикмахер айтат экен, мен ушу үч канадецтин чачын кесет элем ушу бир американецтен караганда дейт. Эмне себептен, э? Эмне себептен? Убакыт кетти, Style Mix триосу, ойлонуңуздар. Алардын чачтары узун. Анткени алар кара да өңдөрү. Жок. Билбейм, бул өзү парикмахер американец болуп атпайбы? Анан өзүнө кесе албай, анан лучше башка кишилерге кесип. Ушундай деп ойлоп атам да. Бул логикалык суроо деп, э? Да. Ошондо кандай болду? Жакынбы же кандай, жалыс болуп калды? Чач тарач дагы мүмкүн канадец, анан кийин өзүмдүн жердештерим кесип. Жок, ал өзү американец экен да. Американец. Өзүнүн чачын ала албай анан. Айтсаңыз, Айсулуу, Илима туура эле багытта баратабы? Жок. Туура эмеспи? Анда башкача ойлонобуз. Анан убакыт аз калды. Балким американецтердин чачы тармал анан. Жок. Чачы. Убакыт бүттү. Ошону менен биздин жооп сизди угабыз. Айсулуу. Айсулуу, сиздин Канададан үч баланын эмесин чачын кессе акча көп чыгат да. Кандай? Кандай дейсиз? Канадецтердин үчөөнү кессе акча көп чыгат да. 1 доллардан болсо 5 доллар чыгат, а американецтер бирөөнө да 1 доллар чыгып калат да. Бул туура. Логика эмес, кичине экономика жагынан болуп калды да. Азаматсыз, Айсулуу, сизди куттуктайбыз. Дал ушундай белек сизге ыйгарылат. Трубканы койбой турсаңыз, эфирден сырткары сиз менен сүйлөшөт. Ал эми, достор, бизде болсо соңку билдирүүлөр бар экен, мен окуп жетишип калайын. Азаматсыздар Style Mix жана Turn Up the Love деген ырды ырдап бересиздерби? Мага аябай жагат. Рахмат. Бекназар узаткан. Даярданыңыздар. Адилет ырдап бергенге анткени убакыттар. Азыр Азыр мен бир эки билдирүүдөн кийин сиздерди ырдатабыз. Style Mix, формаңар абдан жакты, салам силерге дейт. Саратан түндөрү укмуш экен кийимдериңер бара. Так, мындай дейт: кийимдериңер абдан сонун. 7070 абонентинен келген. Кийинкиси: Адилет байке, Талас байке, Илим эже, образыңар абдан жакты, бар болгула. 2898 абонентинен. Вы талантливы, красивы, дерзайте, желаю удачи. Билдирүү 3350 абонентинен келген, бирок баш жагын таппай калдым. Билдирүүлөр абдан көп, достор, таарынбайсыздар деген ишеничтемин, анткени убакыт дагы тар, соңку мүнөттөр. Сиздерди ырдатууга жетишели. Кайсыларды? Деген ырды сураган болчу. Макул, суранычтан. We are one tonight as we breathe in and the Мына, жандуу үн менен түз эфирде. Давай я начну, а ты Давай, давай, давай. We are one tonight as we breathe in and the same. So turn up the love, turn up the love, turn it up the love. We are one tonight as we breathe in the same. So turn up the love, turn up the love, turn it up the love. Биринчи жолу ырдагабыз мен. Азаматсыздар. Ойноп дагы көргөн эмесмин. Джек Воробей. Азаматсыздар. Эң биринчи жолу болду баары. Азаматсыздар, Style Mix триосу, куттуктаймын бүгүнкү жеңишиңиздер менен, анткени 7-5 эсебинде сиздер жеңишке жеттиңиздер. Азаматсыздар, убакыт учкан куш экен, мына ошентип коштошчу да убакыт келди. Бул болчолор сиздерге. Ай, рахмат. Ал эми, достор, Саратан түндөрү түнкү шоусунда Style Mix триосу болду. Кыргызстанга бейпил түн каалап коюңуздар. Албетте. 10 секунд. Баардык кыргызстандыктарга бейпил түн каалайбыз. Түнүңүздөр бейпилдүү болсун. Андыктан баарыңыздарга чоң рахмат. Биздин угармандарыбызга, көрөрмандарыбызга, биз менен ойноп кеткендерге, сиздерге чоң рахмат. Кызматта болгон Айнура Абаданова. Саратан түндөрү түнкү шоусу Тумар радиосунда жана Пирамида телеканалдарында болду. Кайрадан эртең эфирден угушканча сак саламатта туруңуздар.